Орусуналарын күтүп жаткан биздин көрүүчүлөргө мына кезек дагы келди. Буларга дагы бүгүн 14-чү март 2021 жыл апта күнгө жекшемби. Биз Ош шаарындагы Жапалак уна базарындабыз. Уналар мынакей катарлар толтуруп эле турат. Ушулардын айрым-айрымдарына токтолуп, сиздерге маалымат алып көрсөтүп кетемин. Видеолорубузга класс басып комментарий калтырганды сөзсүз унутпаңыздар. Мо 07'den башласа окшойт. Россия темир номеринде учеттон чыгарылган эмес. 2010 объему 1.6 баасы жазылбаптыр. Бирок абал жакшынакай көрүнөт. Ошондо моо дөңгөлөктөр да ушуга караштуу болуп калат окшойт, кышкы дөңгөлөктөр. Себеби бунукунда жайкы дөңгөлөктөр турат. Кышкы дөңгөлөктөр ушунда куюлган дисктерде экен. ВАЗ 2107. Bir 1993 объему 1.6 85.000 сом. Эсим байланыш номер 552 22 00 72. ВАЗ 2107. Эки миң он, объему 1.6. Эсим байланыш номери 553 10 92 11 180.000 сомдо атат. ВАЗ 2104 2012 объему 1.6 170.000 сом. Эсим байланыш номери 776 12 30 12. Фаркоп бар. Тамнын үстүндө да мындай багажниктер бар экен. УАЗ Хантер Россия транзит номеринде. 2011 жылы чыгарылган, объему 2.7. 390.000 сом. Эсим байланыш номер 225 79 88 88. ВАЗ 2105 экен, 05 экен. Россия темир номеринде учеттон чыгарылган эмес. 2010 объему 1.6 эсим байланыш номери 220 64 29 19. Баасы 100.000 сом. 100.000 сомдо атат. Lada Priora. Эки миң жети, объему 1.6, 990, 91, 90, 40, 250.000 сомдо атат. Айтылыш баасы. Мына абалы жакшыраак Ниваны көрсөтүп коерейин, бирок баасы жазылбаптыр маалымат кагазында. 2001 объему 1.7. Мына эсим байланыш номери 707 53 98 98. Ичинде бир бала отурат экен. Канчада отасыңар? 250. 250.000, а? Жакшы. ВАЗ 2114 Россия темир номеринде. 2007 объему 1.5 145.000 сом. Эсим байланыш номер 776 00 64 73. Евро
ручкалар экен. Алдыңкы айнектер электрокөтөргүчтө, подлокотник бар, бортовой компьютер бар экен. Жакшы. Коробка 5 ступка. ВАЗ 2106. 1991, объёму 1.6, 5 ступка коробка. Эсим байланыш номери 707 955 911. Электрокөтөргүчтөр деп атат. Алдыңкы айнектер электрокөтөргүчтө экен. Эми самодельный болуп жасалган экен ушунда. 80 000 сом а? Айтылыш баасы 80 000 сом деп атат. ВАЗ 2106 Россия темир жок. Неме экен? Транзит номери экен. 2002 объёму 1.6 эсим байланыш номери 504 19 81 81. 150 000 сом деп атат. Дагы бир 06. Эки миң беш, объему 1.6, 145 миң сом. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, мен азыр алдымда ушул унаа сатылды. Chevrolet Niva 2005 жылы чыгарылган. 250 миң дедиңизби? 250 миң сомго азыр ушул киши алыптыр. Насип кылсын демекчибиз. Алдына шамар өтүп жүрө берсин. ВАЗ 2106 1998 объёму 1.6 эсим байланыш номери 778 11 так жакшы 25 75 би? Ага. Канчада отасың? 100 000 би? 100 000 сом деп атат экен. Болду. Бул жакта дагы бир УАЗ-арды баасы жазылбаса да көрсөтүп берейинчи. Россия темир номеринде 2003 объёму 2.9 эсим байланыш номери 755 64 80 70. Жана бул жакта УАЗ-дагы 1986 объёму 2.4 эсим байланыш номери 220 50 91 37. ВАЗ 2107 2005 объёму 1.5 70 000 сом кеми бар. Эсим байланыш номери 778 13 67 92. Жана ушунун жанында дагы 1.07 2008 объёму 1.6 160 000 сом. Эсим байланыш номери 771 35 23 93. Россиядан учеттон чыгарылган эмес унаалар көп эле келип калыптыр. Ошонун катарында ушул ВАЗ 2114 2006 алмашуу жолдору бар 70 000 сом. 222 39 72 39 номеринде экен эси. Нива Урбан 2010 170 000 сом. Объём 1.7 деген. Баасы 300 000 сом экен. Эсим байланыш номери 990 70 37 73. Жактарда дагы бир 14 турат. Бул да Россия темир номеринде 2005 объёму жазылган эмес 70 000 сом. Эсим байланыш номери 221 коду менен 50 55 55.
zamanda kuyulgan jistlerde 4-4 teng kışkı döngölöktörü. Jana Lada Granta. Бул да Россия темир номеринде 2015 объёму 1.5 эсин баланс номер 771 247 247 баасы жазылган эмес. Мына урматтуу көрүүчүлөр, орус уналарына болгон видеобузду жыйынтыктайлы. Лайк басып электер басып коюуну унутпаңыздар жана комментарий калтырып койсоңуздар да болот. Өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди, сунушуңуздарды болбосом, сөздөрүңүздөр жок болсо, ушул кайсыл шаардан көрүп атканыңыздарды деле белгилеп жазып койсоңуздар боло берет.